Кыргызстанда коронавирус жуктуруп алгандагы бир бейтап казы болду. Ал 56 жаштагы аял кыргыз-түрк достук ооруканасына дарыланып жаткан, бирок дарыгерлердин аракетине карабай казы болуп калган. Ал эми бүгүн өлкө аймагына дагы 163 адамдан коронавирус аныкталды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев брифинг учурунда билдирди. Алар Бишкек шаарында 94, Чүй облусунда 22, Ош шаарында 16, Ош облусунда 9, Баткен облусунда 1, Жалал-Абад облусунда 13, Талас облусунда 1 учур, Нарын облусунда 7 учур катталган. Кыргызстанда коронавирус жуктуруп алгандардын саны 3519 жетти. Анын ичинен 2054 бейтап айыгып чыгып, 41 киши каза тапты. Учурда өлкө боюнча ооруканаларда коронавируска чалдыккан 607 киши жатканын саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев брифинг учурунда маалымдады. Анын айтымында вирус жуктурган 45 кишинин абалы оор, анын 10 жандандыруу бөлүмүндө жатат. Ошондой эле 174 адамдын абалы орточо, 388 кишинин ден соолугу канааттандырарлык деп бааланууда. 817 адамдын оорусу симптомсуз өтүп үйдөн дарыланууда. Деле кетсек, кечээ 36 бейтаптын гана абалы оор болчу. Өзгөчө кырдаалдар министринин 22 кызматкери коронавирус жуктуруп алды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрликтин маалымат кызматы кабарлады. Вирус ийлештирип алгандар азыр дарыгерлердин көзөмөлүндө, абалына жараша айрымдары ооруканага жаткырылса, кээси үй карантининде. Коронавирус аныкталган кызматкерлердин көбүндө илдеттин белгиси жок деп айтылат билдирүүдө. Өзгөчө кырдаалдар министрликтин кызматкерлерин арасында оор абалдагылар жок экенин кошумчаланды. Вирус жуктуруп алгандардын кайсы облустарда иштери айтылган жок. 22 июнда Улуттук банк бир кызматкеринен COVID-19 илдети аныкталганын билдирди. Буга чейин Улуттук банктын 2 кызматкеринен коронавирус табылган. Учурда илдети аныкталган кызматкерлер дарыланууда, алардын оорусу жеңил өтүп жатат. Санитардык эрежелерге ылайык коронавирус аныкталгандар менен байланышта болгон башка кызматкерлер карантинге жөнөтүлүп, ПЧР анализден жыйынтыгын күтүп жатышат. Эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу банк 23 июндан баштап айрым кызматкерлерин үйдөн иштөөгө жөнөттү. Бирок банк штаттык режимде иштөөсүн уланта берет. Акыйкатчынын бөлүм башчыларынын биринен коронавирус аныкталды. Мекеменин басма сөз кызматы бейтап оочолонгонун, аппараттын жумушу уланып жатканын билдирди. Гигиеналык жана коопсуздук чаралары көрүлгөн, айрым кызматкерлер аралыктан иштеп атышат. Кыргыз Республикасынын омбудсмени жөнүндө мыйзамга ылайык акыйкатчы институту өзгөчө абал жаскердик абал жарыяланган учурда деле ишти токтотпойт. Омбудсменге арыз муң менен кайрылчу кишилер 115 ыкчам номуруна байланышса болот. Сауд Аравия бийлиги коронавирус пандемиясынан улам быйыл Мекке жана Медина шаарларына ажылык сапарга келген чет элдик жарандарды кабыл албай турган болду. Бул туурасында РИА Новости аталган өлкөнүн ажылык жана умра иштери боюнча министринин маалыматына таянуу менен билдирди. Жаңы эрежелерге ылайык бул жылы Сауд Аравияда жашаган гана мусулмандар зыяратка алышат. Сауд Аравиясында 161 миңден ашуун адам COVID-19га кабылып, араб өлкөлөрүнүн ичинен биринчи орунда. Бир нече күндөн бери күнүнө 3 миңден кем эмес жаңы учур катталууда. Орун эсепетинен 1307 адам каза болуп, 105 миң киши айыгып чыкты. Биле кетсек, быйыл Кыргызстандан ажылык сапарга 6110 адам бармак. Коронавируска каршы күрөшүү боюнча атайын комиссиянын чечимине ылайык Өзбекстанга санитардык эпидемиологиялык абал оор болуп турган өлкөлөрдөн келген жарандар акча төлөп, мейманканаларга 14 күндүк карантинге жайгашса болот. Жарандарды кабыл ала турган мейманканалардын тизмесин туризмди өнүктүрүү боюнча мамлекеттик комитет менен санитардык эпидемиологиялык саламаттык агенттиги түзөт. Мындан тышкары атайын комиссиянын чечими менен өлкөдөгү санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдү күчөтүү боюнча жаңы чаралар киргизилди. Ага ылайык эпидемиологиялык коопсуздуктун кызыл деңгээли киргизилген Ташкенттеги маалеле жабылып, көчөлөрдүн кесилиштерине блокпосттор коюлат. Президент Сооронбай Жээнбеков 2019 жылдын 28 мартында Бишкек шаарында кол коюлган 2012 жылдын 20 сентябрындагы Кыргызстандын аймагындагы бириккен Россиялык аскердик базанын туруусун статусу жана шарттары жөнүндө Кыргыз Республикасы менен Россия Федерациясынын ортосундагы макулдашууга өзгөртүүлөрдү жана толуктоолорду киргизүү протоколун ратификациялоо жөнүндө мыйзамга кол койду. Мыйзам 2020 жылдын 11 июнунда Жогорку Кеңеш тарабынан кабыл алынган. Протокол 2016 жана 2017 жылдары Россия менен биргеликте Кыргыз өкмөтү тарабынан жүргүзүлгөн Россия тарап ижарага алган жер участоктарын топографиялык сүрөткө тартуунун жыйынтыгы боюнча даярдалган.
Өлкө башчысы Орунбай Жээнбеков качкындар жөнүндө мыйзамга киргизилген өзгөртүүлөргө кол койду. Бул тууралуу президенттин сайты жазып чыкты. Мыйзамды Жогорку Кеңеш 14 майда кабыл алган. Өзгөртүү киргизилген мыйзамда баш пайник сураган чет элдик жарандарды каттоо Ички иштер министрлигинен алынып, калкты каттоо жүрөсүндөгү ыйгарым укуктуу органга берилет деп жазылган. Мындан тышкары документте Кыргызстан качкын макамын берүүдөн кайсы учурларда баш тартары да белгиленген. Мурда качкын макамын берүү тууралуу арызы четке калгандар жаңы жагдайлар жок болсо кайрадан кайрылышпайт. Кыргызстан аймагында оор кылмыш кылгандарга да макам берилбейт. Качкын макамына ээ болуп, бирок өз ыктыяры менен өз мамлекетине же үчүнчү өлкөгө чыгып кеткендер макамдан ажыратылат. Мыйзам расмий жарыяланган күндөн 10 күн өткөндөн кийин күчүнө кирет. Ушул жылдын апрель айында Кыргызстандын акча которуунун көлөмү 17.7 миллион долларды түздү. Бул тууралуу Улуттук банктан кабарлашты. Кеп жеке жактарына тайын системалар аркылуу акча которушу тууралуу болуп жатат. 2019 жылдын апрель айында өлкөдөн сыртка 46.8 миллион доллар чыккан. Эки жылдын бир эле айында которулган акчанын көлөмүн салыштырганда быйыл бир топ аз экенин көрүүгө болот. Башкача айтканда бул 2012 жылдан берки эң төмөнкү көрсөткүч. Январдан апрелге чейинки маалыматты салыштырганда 2020 жылы сыртка чыккан акчанын көлөмү 132.3 миллион долларды түзгөн. Бул 2019 жылдагыдан 31 миллионго кем. Жалпылап айтканда 2020 жылы акча которуунун көлөмү 2018-2019 жылдарга салыштырмалуу кескин азайган. Ош шаарында 21 июнь күнү кыздарды сабап жүргөн 4 жаран кармалды. Бул тууралуу Ош шаардык Ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Замир Сыдыков билдирди. Кармалгандардын 3-ү Ош облусунун, 1-ү Ысык Көл облусунун тургуну. Кылмышка шектүүлөрдүн арасында такси кызматкери да бар. Буга чейин социалдык түйүндө кыш мезгилинде бир топ адамдар үстүнкү кийими чечилген жаш кызды сабап жатканда тартылган видео жарыяланган. Окуя 2020 жылы февраль айында болгон. Ошол эле кыздардын катышуусунда жаз мезгилинде да бир окуя катталган. Кылмышка тиешеси бар такси жана 3 кыз кармалган. Дагы бир кыз издөөдө. Аталган иш боюнча Жазык кодексинин 266-беренеси эң баштык боюнча кылмыш иши козголуп, окуя кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Бүгүнкү күндө иликтөө иштери жүрүп жатат. Сабалган кыздар арыз жазуудан баш тартышкан. Калдарбек Абдыраманов буга чейин абал курчуп кетиши мүмкүн деген эскертүүсүн биздин канал аркылуу билдирген. Саламаттыкты сактоо тармагында бир нече жылдан бери эмгеги сиңген адис оору көйүп кетсе туруштук бере албасын айткан. Ал гана эмес, медицина алсыз экендигин ачык эскерткен болчу. Бирок ага моюн сунуп кулак салбагандар учурдагы абалды күтүп калышты. Мен врач катары муну көрүп турам да, титиреп коркуп турам азыр деле. Кудай бетин аргысын. Мурда 10-дон 20-га чейин көрсөткүчтө оору жуктуруп алгандар катталса, азыр 10 эсеге өстү. Бүгүнкү сан 205-ке жетти. Көзөмөлдөн чыгып кеткени ушул эмеспи? Биздин медицинанын акыбалы буга даяр эмес да. Илгертен эле мына 2 жарым ай, 3 ай мурун эле биз айтып эле жүрөбүз. Жазып тизмектеп жазып жүрөбүз. Ошо 3 ай мурун өкмөт больница коргогондо 4 ай болуп кетти. Март айларында, февральда ошо Кытайда чыкканда ушуга ошол тийиштүү чараларды көргөндө мүмкүн азыр 4-5 айдын ичинде ар бир областка бирден кичинекей инфекциондук больница куруп койсок болот эле да. Азыр өзүңөр көрсөңөр медицинанын акыбалы, базанын деңгээли ушул 3 ай 4 ай мурун кандай болсо ошондой. Тескерисинче дагы оорлошуп калды. Себеби врачтар чарчады. Массалык түрдө көчөгө чыгып эрежени сактоону эстен чыгарышты. Анткени эркиндик берилгенден кийин ооруга ишенбегендер дагы көбөйдү. Бул учурда мамлекеттик кызматкерлер дагы илдетти удаа жуктурган учур катталды. Алгач оору чыңалып жаткан учурда Арван районунун акими Айтыбаевтан COVID-19 аныкталды. Андан соң аким президент менен дагы жолуккан болчу деген шектенүү орун алып баштады. Бул эң кооптуу жагы ошол болуп атат да, биз билбейбиз кимде оору бар экенин. Кимден мындай коркунуч күчсө болот, анан кимди изолировать этиш керек, анын билбей атабыз да. Ошондуктан биз бул кооптуу жагдайга азыр кабылдык. Көп узабай ошол эле күнү Жалал Абад шаарынын мэри Мурат Алы Тагаев дагы илдетти жуктуруп алды. Ага ылайык мэрия карантинге алынып, алар менен байланышта болгон 50 адам анализ тапшырып, үчөөнөн илдет аныкталды. Андан соң Бишкек шаарынын мэри дагы вирусту жуктуруп алгандыгы белгилүү болду. Иштөө тартибине өзгөртүү киргизилди. Буга чейин штаттык режимде бардык кызматкерлер иштеп келген болсо, бүгүндөн тарта шаардык мэрия карантинге алынып, кызматкерлер аралыктан иштөөгө өттү.
Илдет эч кимди эргебейт, статусуна карабайт, болгону сактануу зарыл. Бул учурда оору жогорку кеңешке чейин жетти. Эл өкүлү Бейшеналы Нурдиновдон дагы жогорку кеңештин маалымат катчысы Ибрагим Нуракун улунан дагы илдет аныкталды. Учурда ооруканада жатышат. Өз абалы боюнча социалдык тармактарда бөлүшүп турган кызматкер алгач деми кыстыгып, дем алуусу начарлаганын дарылануудан соң абалы турукташып калганын айтууда. Жалпы жонуна маанай жакшы. Температура жок. Анан кийин бул жерде карагандар да жакшы доктурлар. Күнү-түнү келип атат. Бишкек шаарынын аймактык шайлоо комиссиясынын төрагасы Кайрат Маматовдон да COVID-19 аныкталды. Маматов ооруканада орун жетишсиздигин айтып, үйдө дарыланып жатканын билдирди. Ал өз сөзүндө коронавирустун экинчи толкуну келгенин белгилейт. Андан сырткары Өнүгүү Прогресс саясий партиясынын төрагасы Бакыт Төрөбаев дагы ооруну жуктуруп алган. Бүгүн бул катарга дагы башка депутаттар кошулду. Жогорку кеңештин 2 депутаты жана аппараттан 3 кызматкеринен илдет аныкталды. Буга байланыштуу кечээ күнү Ак Үйдө дезинфекция иштери жүргөн. Абал Курч бул учурда саламаттыкты сактоо министри мурдагы чектөөгө кайтарым билдирди. Мында улам оору тизгиндөө үчүн жарандардын кыймылы дагы токтотулат. Өкмөт ушу азыркы акыбалды эске алып, ушу мен айтып аткан акыбалдарды эске алып бир чара көрүш керек, барбычы. Кандайдыр бир жана чектөөлөрдү киргизиш керек. Антпесе элди жөн эле мындай өзүңөр билдиңер деп койгондо болбойт. Ошоларды караган врачтар жетпей калышы мүмкүн да. Муну ушул өкүнүчтүү жагы ошол да, кооптуу жагы ошол. Мен врач катары ушундай аябай кооптонуп атам да, эгерде ушундай болуп кетсе, анда биз чындап эле элибиз дагы, ушул өкмөт дагы, медицина кызматкерлери дагы кыйналып калабыз да. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бакчара Асылбек улу, 7-канал, Ош.